Офиске келдик, отдел продаж Ош Сити. Келгенде бул балдар, кыздар тосуп алат экен. Анкета толтуруп, анан могу кыздарга барат экенсиңер, отдел продажга. Ушул жерден кыздар түшүндүрөт экен. Ош Ситинин макети, достор, кайра кайталап көрсөтөбүз. Азыр толук маалымат алдык биз. 72 гектар экен. Эң кичинекей этажы жети кабаттан 24 кабатка чейин экен. Могулар дубайскийге окшогон проекттер, 24 кабат болот экен ошол. Анан продажага марттан чыгат дейт, азырынча чыга элек дейт. Бирок кайсы, именно кайсы блоктору, кайсы тарабы сатылганы такталып аныкталган. Мына, марттын башынан анан продажага чыгат экен. Эң мындай баягы класстарга карайт экен. 900 квадрат метри 950 доллардан, класстары бийигирээк имараттарында, то есть турак жайларында 1100 долларга чейин экен. 950 доллардан 1100. Баштапкы төлөм 30%тен башталат экен минимальный. Калганын 2 жылга бөлүп берет экен, достор. Бул өзгөчө бир Кыргызстанда жок проект болот экен өзүнчө. Жети кабаттуу имараттарына, жети кабаттуу турак жайларындагы лифттер коюлат экен, Face ID функциялар коюлат экен, эшиктен баягы жүзүңүз менен, пароль менен кире турган. Жана ошондой эле домдун ичинде баягы роботтор, ар кандай азыркы заман талабына жооп берген ошондой робот, умный дом, умный шаарча болот экен да, достор. Мындайча айтканда, умный город, достор, Ош Сити. Байланыш номерлерин, отдел продажанын байланыш номерлерин экранга жазып койгонго аракет кылам, достор. Кимге ким кызык болгон болсо, байланышып, Ош шаарына келип, офистерине келип маалымат алсаңыздар болот. Катары Москва Сити, Ташкент Ситини чийген проекттин адамдары дагы дал ушул Ош Ситинин проектин дагы ошолор чийген. Жумуш боюнча Ош Ситиде баягы курулушка кирем деген комментарий жазган катталуучуларыма атайын тартып коеюн, достор. Азырынча убактылуу жумушка алуу токтотулуптур. Мына, өздөрү дагы могул жерге офистин кире беришине кылып коюп коюптур, мындагычы убактылуу жумушка алуу токтотулду деп, достор.